Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге сатыла турган үч баш козу кочкор, төрт баш койду көрсөтүп беребиз. Биринчи козу кочкорлордон баштайбыз. Кой алам дегендер болсо, козу кочкорлордон кийин көрсөңүздөр болот, те арттагы койлор. Козу кочкорлордон баштай берели. Биз эми Манас аэропорт тараптабыз, Дача сууда. Могу атактуу Шедеврдин түздөн түз баласы экен, жаш козу кочкор. Эгер Шедеврдин канына кызыккандар болсо, жаш кочкор алам дегендер болсо, бир көрүп койсоңуздар болот. Мына биринчи номердеги козу кочкор, чистота, кулактары сиздерге көрүнүп турат, кандай кочкор экени. Канча айлык кочкор бул? 8 айлык кочкор. Мына ушул Шедеврдин баласы экен, 8 айлык кочкор дейт байкелер. Бажынын коросунан түзмө түз чыккан. Так, бойлору канча, кулагы канча, мунун параметрлери? Көрсөтүп коелу. Чоң метр экен. Басып коюңузчу. 20 гарантия да. Болот. Боючу, бою? 85 экен да. 85ке гарантия экен да. Примерно ушул жерден ушинтип көрүнүп атат да. Эми алам десеңиздер, жок, параметрге ишенбейм десеңиздер, келип өлчөп көрүп алсаңыздар болот. Кыскасы, эми жаш мал да. Кийин эми чоңойгондо бири өтө чоң болуп кетет, бири орточо. Кыскасы, көрүп турасыздар. Бирок жанакындай кодоп беш эмес. Свет Шедеврдики, билесиздер, эң жакшы светтердин бири, азыркы мода. Өң мына кулак баштары кандай, кийин агарышын бир көрүп коюңуздар, мына көрдүңүздөрбү? Боюн да көрдүңүздөр. Мына куйрук жактары, жаш кочкор экен да. Азыр көбүнчөсү баягы 1 жаштын тегерегинде кочкордор чыгарып атышпайбы? 90 тегерегинде кылып. Бул действительно 8 айлык да. Өзүнүн жашына бою жакшы. Мунун баасын канчага коебуз? Баасын 100 000 коебуз. 100 000 сомго мына Шедеврдин баласы. Экинчи номердеги козу кочкор, бул дагы жана атактуу Графтын баласы экен. Эми Граф кочкорун да көбүңүздөр билесиздер. Могу Нижний Чүйдө турат, ошо Графтын козу кочкору экен. Канча жаш бул? 9 айлык болуп калды. 9 айлык? Жаш козу кочкор бул дагы. Өңү да Графтыкындай. Стойкалары да окшошот. Куйругунда разрез бар экен, өзүңүздөр да көрдүңүздөр. Бели узун, Граф сыяктуу. 9 айлык? Кулагын жайгашкан жери жакшы экен. Мунун параметрлерин да көрсөтөбүзбү? Кеңиш, параметрлерин көрсөтүп коелу. Жүндөрүндө пук жок, мына щетка жүн экен. 20,5. 21. 21 экен да. Болду, 20дан кем чыкпайт. Мына учун карасам, мына 10 экен да. 10. Так. Боюну ушул жерден көрүп коюңуздар. Мына бул тетигиден бир эки сантиметрге бийик көрүнөт экен. Мунун объемунан да чоң экен, көрүнүп турат го. Графтын баласы? Канча коебуз мунун баасын? 100 000 сурайбыз. Бул да 100 000 сом? Эгер жок, мага чистота керек десеңиздер, Шедеврдин козусун көрүңүздөр. Анан объем керек, величина керек десеңиздер, көлөм мына Граф төштөрүнүн чыккандарын көрүп турасыздар, мына стойкалары, мойну узун, бели узун, көрдүңүздөр? Графтын козусу. Кулагы дагы мына тетигиден бир жарым сантиметрге гарантия узун да. Туяктарына, тизелерине карап коюңуздар. Мунун баасы да 100 000 сом, киргизе берсек болот уже. Үчүнчү номердеги козу кочкор бул Кордайдагы атамандын внугу экен. Ошонун небереси, ошонун линиясы кыскасы. Башынан, көздөрүнүн айланасынан көрүнүп турат, светлый кочкор. Канча айлык бул козу кочкор? 2-июнда туулган да. 2-июнь, а? Ооба. 2-июнда туулган. Мына көрүп коюңуздар. Мына ушул баш жактарын сиздерге көрсөтүп коеюн козу кочкордун. Мына. Стойкасы, кобра стойка экен. Чочулап турат адам. 2-июнда туулган. Мына козу кочкор көрдүңүздөр? 2-июнда. Үчүнчү номердеги козу кочкор. Параметрлерин өлчөгөнсүздөрбү же өлчөй элек белеңиздер? Кана. Кичине жапайы козу экен, башын түшүрүңүз. Кулагы 20. Чуть чуть сүйлөшөт экен да, кыскасы. Так, бою, мына боюну көрүп атасыздар, мына метрдин турган жери. Мунун бою тетигилерден бийик экен, 88, экөөнүн тең бийик ба бою? Бир аз бийигирээк бул. Тети экөөнүн тең бою бийигирээк экен. Бири 85, бири 86, бул 88. Кыскасы, 85тен 88 аралыгында экен үч кочкор тең. Муну көрүп турасыздар, козу кочкор. Мунун баасын канчага коебуз? Баасын 70 000 коебуз. 70 000 сомго, 70 000 сомго ушул козу кочкор, байкелер. Мына жаш кочкор экени өзү дагы көрүнүп турат. Алып кирип киргизе беребиз. Эми үч кочкорду көрсөттүк, койлорго кезек келди. Азыр койлорду көрсөтөлү. Мынакей, байкелер, кара койлор экен төртөөбү тең. Мына бир жакшына чоң чоң көлөмдүү кара койлор. Ушу кара кой сүйүүчүлөр болсо, төртөөнүн тең куйругу көрүндү. Өтө компактный куйруктар, көрдүңүздөр, өздөрүнө тыкан жайгашкан. Жаштары? Үчөөсү алты тишке өттү, бирөөсү сегиз тишке өттү. Уктуңуздар, байкелер, үчөөсү алты тишке өтүптүр, бирөөсү сегиз тишке өтүптүр. Баары желдерин салып калды. Баары бир линиябы? Ооба, красавчик. Төртөөбү тең красавчиктин линиясы экен. Ориентировкадан өтүшкөн. Эмеси, племенной картасы баягы эме жок. Кайсы кимдики карта экенин билинбей калды да. Плем карточкасы жок, бирок чиптери бар, э? Плем карточкасынан да табыш керек экен. Булар күчтүү кочкордон бозду эсемек. Кандай кочкордон? Танкердин баласы Дипломат деген, Франкелдин бир тууганы. Дипломат деген кочкордон бооз экен. Дипломат өзү Танкердин баласы экен. То есть Франкел дагы Танкердин баласы, билесиздер ошону. Мына төрт кой. Бойлору канча чыгат булардын примерно? Бойлору 90 да. 90дун асты, э? Болду. Эми, конечно, кыска койлор эмес, көрүнүп турат. Бааларын кандай кылабыз? Бааларын 65 000 дейбиз. Курук, э? Кочкордун видеосу барбы? Бар. Качкан кочкордун? Аларга көрсөтүп беребиз. Болду, WhatsApp'тан жазсаңыздар, сиздерге ушу кандай кочкор экенин көрсөтөт, ошого карап соода кыла бересиздер, э? Буюрса, кана байланыша бересиздер. Койлор дагы эме эмес экен. Кулактары дагы жакшы да эсемек. Узундуктары. Ким өлчөп көрдү кулактарын? Же өлчөбөдүңүздөрбү? 19, 20, 21. Болду. Машалла.